Айша энебиздин уяттуулугу. Хаяу Айша радиаллаху таала анха. Айша энебиз айтат: «Кунту адхулу бейти аллази дуфина фихи Расулулла саллаллаху алейхи вассалам ва аби». Атам жана күйөөм пайгамбар коюлган менин бөлмөмө дайым мен кирет элем. Фаадау сауби фаакулу иннама хува завжи ва аби. Кээде жоолугумду калтырып коюп эле, жоолуксуз эле, чачымды ачкан абалда эле атам менен Абу Бакырдын кабырын зыярат кылганы кирет элем. Бирок ал жерге кийин Азирет фаламма дуфина Умар маахум, андан кийин үчүнчү адам болуп Азирет Умар ошол жерге көмүлүп калгандан кийин, фаваллахи ма дахалту илла ва ана машдудатун аля сияби. Умар коюлгандан кийин, Аллахтын аты менен касам ичип айтам, жоолугумду салбастан ошол бөлмөгө күйөөмдүн, атамдын кабырын зыярат кылууга жылаң баш кирбедим. Мына ошол атам менен күйөөмдүн жанында жаткан Умардын сөөгүн урматтап, ошонон уялып дейт. Хаяан мин Умар, Умардан уялып ушундай кылдым дейт.